Мына минтип кирип келди улуу майрам. Бул күндө көңүлдөр шаттык тарткан, бала чака баары аман, баары шаңдуу. Ушул эмеспи чыныгы улуу майрам? Бул күндө мурдагыдай ыйлабагын өлгөндү эстеп. Өткөрбөгүн Алла берген улуу күндү эптеп септеп. Андан көрө жүргүн конок тосуп, конок болуп, туугандардан кабар алып, балдарыңды жетелеп. Эгер каалап жатсаң, ал күн да келет ыйлай турган. Кечирсин, ушунчалык айтып турса укпаган, кандай жансың бир айтканга көнбөгөн, же жагабы элдер күлсө ыйлаган? Ойно, күлгүн, бир тууганым, бул күндө сен. Малынбаймын кайгыга, эстеп өткөндү мен. Эгер жүрөгүңө оор тийген сөз айтып салсам, кечиргин, бир тууганың бечара байкушту мен. Бул күндөр өлүктөрдүн майрамы эмес. Айт күнү ыйлоо ата бабаңдан калган эмес. Катуу айтсам, кечир мени, замандаш, билип турасың, бул сөздөрүм жаман эмес.